Саламатсыздар бардактуу телегөрүүчүлөр, интернет булактарынан алынган кабарлардын топтому менен тааныштырууну баштайбыз. Эфирде Сайткабар Түрмөгү, аны мен Абдумалик Базарбаев алып барам. Чүйдүн Сокулук районунда агасы ийнисинин өлүмүнө шектелип кармалды. Бул тууралуу облустук милициядан билдиришти. Маалымат кылайык, 19 октябрь күнү болжол менен саат 17:17 чамасында Сокулук районунун ички иштер бөлүмүнүн нөмөт бөлүмүнө Саз айылындагы үйлөрдүн биринде киши өлтүрүү болгондугу тууралуу маалымат келип түшкөн. Маалыматтын негизинде Сокулук райондук ички иштер башкармалыгынын ыкчам тергөө тобу окуя болгон жерге барып, териштирүү иштерин жүргүзүшкөн. Анда 69 жаран жана 64 жаштагы ийниси менен уруша кетип, аны балта менен чаап жиберген. Жыйынтыгында жабырлануучу алган жаракатынан улам окуя болгон жерде каза болгон. Бул окуя кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, сотко чейинки өндүрүшкө алынган. Ал эми 69 жаштагы шектүү убактылуу кармоочу жайга камакка алынып, сотко чейинки өндүрүш иштери улантылууда. Ош облусуна караштуу Араван районунда ири өлчөмдөгү акча каражатты жана алтын буюмдарды урдаган аял кармалды. Бул тууралуу аталган облустун ички иштер башкармалыгынан билдирди. Маалыматка ылайык, 17 август күнү Араван районуна караштуу Юсупова айыл аймагынын тургуну жеке ишкер 1978 жылы туулган жаран арыз менен кайрылган. Анда 2020 жылдын 14 август күнү болжол менен саат 14:15 чамасында аталган айылда дүкөндүн ичинде өзү колдонуп жүрчү кара түстөгү булгары сумкасынын ичиндеги 500,000 сомдук алтын зээр буюмдарын белгисиз адамдар дал ошондой окшош сумка алып келип, турган жеринен алмаштырып уурдап белгисиз тарапка изин суутуп качып кетишкен. Аталган окуя Араван районунун ички иштер башкармалыгынын кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, сотко чейинки өндүрүш иши башталган. Жогорудагы кылмыштын бетин ачуу максатында Араван райондук ички иштер башкармалыгынын өздүк курамы тарабынан жүргүзүлгөн ыкчам иш-чаралардын негизинде шектүү катары Ош шаарынын тургуну 41 жаштагы жаран кармалып, өндүрүштөгү сотко чейинки иш соттук кароого жиберилген. Чүй райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери 20,000 АКШ долларын урдоого шектелген жаранды кармашты. Бул тууралуу бүгүн 28 октябрда Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда, Чүй райондук ички иштер бөлүмүнө арыз менен Прогресс айылынын жашоочусу кайрылып, үйдөн 20,000 АКШ доллар акча каражатын урдап кеткен белгисиз адамга карата тиешелүү чараларды көрүп берүүнү суранган. Аталган факты урулук көрсөтүлгөн кылмыш курамы боюнча катталган. Бул кылмыш ишинин бетин ачуу үчүн милиция кызматкерлери бир катар ыкчам жана тергөө амалдарын жүргүзүшүп, жабырлануучунун жанында жүргөн адамдар суралган. Мындан аркы иликтөө иш-чараларынын жүрүшүндө жабырлануучунун кол алдында мал багуучу болуп иштеген жаран акча каражаты жоголгондон кийин жашырынып качып кеткендиги такталган. Чүй районунун милициясы анын өздүгүн тактап, ал тоноо үчүн бир нече жолу мурда соттолгон 1984 жылы туулган жаран экендиги белгилүү болгон. Ыкчам көрүлгөн чаралардын натыйжасында ыкчам кызматкерлер тарабынан Бишкек шаарынын көчөлөрүнүн биринен кармалып, Токмок шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Учурда сотко чейинки өндүрүш уланууда. Кечээ 27 октябрда Коопсуздук кеңешинин катчысы Кеңешбек Дүйшөбаев кызматынан кеткени кабарланган. Ал кызматтан алынары менен маалымат жыйын уюштуруп, айрым фактылар боюнча кенен маалымат берген. Анда Дүйшөбаев бажы кызматынын мурдагы орун басары Райым Матраимовдун Крим чөйрөдө аты айтылып жүргөн Камчы Көлбаевдин кармалышын спектакль деп аталган. Бул айтылгандарга президенттин милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров жооп берди. Айтымында Дүйшөбаев көп жыл күч органдарында олтуруп, мамлекет үчүн кенедей да пайдалуу иш жасаган эмес жана анын Матраимов жана Көлбаев окуясын спектакль атаганы негизсиз деп билдирген. Биздин оперативдик информация боюнча бүгүн же эртең аны шаардык сот чыгарат. А бирок аны кылмышкерде бүт күлгөнүгө жараа камаштырды. Бүгүн эртең чыгарат. Эгер де чыгарылса, Крим бүйүнө азыркы келген жаңы бийликтин жетекчилери да өзлөрүнүн счетун претензиясын айтат. Коопсуздук кеңешинин башында отурганга моралдык укугу жок. Ошондуктан алмаштырдым. Анткени ал 2010 жылдагы апрель окуялары боюнча, андан кийин түштүктөгү окуялар боюнча, баягы кок алаң боюнча жооп бериш керек. Анткени ал улуттук кызмат коопсуздук кызматынын башчысы болуп отурган ошол мезгилде. Чараларды алдын ала көргөн эмес.
Бул дагы териштирилет, ал жоопко тартыла турган адам. Анан кантип коопсуздук кеңешинин башында туруш керек? Президенттин милдетин аткаруучу жана премьер-министр Садыр Жапаровдун иштен бошотулган коомдук башталыштагы кеңешчиси Акылбек Жапаров аны издешкен 3 күнү ооруп калгандыгын айтты. Мен ооруп калдым эле. Эмчилигим Садыр Жапаровко кабарлап койбогондугум болду, деди ал бүгүн. Буга чейин премьер-министр жана президенттин милдетин аткаруучу Садыр Жапаров анын жаңы дайындалган коомдук кеңешчиси жок болуп кеткендиктен аны бошоткондугун айткан эле. Ошондуктан Акылбек Жапаровду мен 3 күндөн бери издеп таппай атам, келе элек жумушка. Бүгүндөн баштап ал менин кеңешчим болбойт. Ал кандай билими бар болсо дагы, ошо жаш бала менен ак ийнеге айтышып, анан уят сөздү сүйлөгөндүгү үчүн мен аны бүгүн кызматтан алам. Амман шаарынын стратегиялык изилдөө Ислам борбору дүйнөдөгү эң таасирдүү мусулмандардын тизмесин жарыялады. Рейтингте биринчи орунду Түркиянын президенти Режеп Тайип Эрдоган ээледи. Андан кийинки орундарды Сауд Арабиянын падышасы Салман бин Абдул-Азиз жана 1989 жылдан бери Ирандын жогорку жетекчиси Аятолла Саид Али Хаменея турат. Ошондой эле анда Англиянын Ливерпуль клубунун египеттик футболчусу Мохаммад Салах жана UFC'нин жеңил салмактагы чемпиону Хабиб Нурмагомедов бар. Муну ушундай кабарлар сайт-кабардын шаршемби күнкү чыгарылышынын жыйынтыктайт. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.